Келди. А бул мына Ош областынан, Өзгөн районунан келген Манас палбан бир кой, бир эчки 4000, 5000, 5000 сомго Манас Ниязов салды. Баракелде, өмүрүң берсин, Манас. Беш баладан Акыл палбандын Спартак деген аты менен Ниязов Манас палбан ийгиликке жетти. Алла уматың берсин, Манас. Жаап коебуз. Алып келгиле тайды. Тайды алып келгиле. Жоодар палбан, кел бияка, Жоодар палбан. Манас, атыңды минип. Азыр жакшы бир дуа бересиң. Байыш палбан, өмүрүң берсин. Кош келипсиңер конокко бизге. Ана улагыбыз эми башталып атат буюрса. Тайды алып келгиле, баракелде. Манас палбанга. Бир кол чалып турабыз палбанга. Манас палбан бир тай менен сыйланат. Манас палбан. Кана, амин, Манас палбан. Бул Байыш палбан алган турат. Байыш кудай кааласа кечке дагы тайларды кылат. Байыш палбан таарынбайсың, Манас, өмүрүң берсин. Кыргыз элиге сендей баатырды берген сенин ата энеңе рахмат. Кыргыз элиге сендей баатырды берген Алла субхана таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Элибизде той болсун, элибизде ушундай баатырлар, Манаска окшогон балдарыбыз чыга берсин. Манас палбан, бүгүнкү күндө келген коноктор мына Өзгөндө. Байыш палбан өзүнүн агасы турат. Баарыңарга ийгилик, жакшы ийгиликтерге жеткиле. Ассаламу алейкум. Мына Азым ака, жакшы той баштапсыз, ака. Ушу тоюбуз тынч өтсүн. Ушу келген палбандар кырсыгы жок, өдө кырсыгы жок, баардыгы үйүнө аман эсен жетип алсын, ака. Ушу балдарыңыздын өмүрү узун болсун, динге кызмат кылган жакшы уулдардан болсун, жаман болсун, сиздей болсун, ака. Сизге окшоп элине той берген балдардан болсун, ака. Элегенине да рахмат ушинтип мени сыйлаганыңарга. Алла ыраазы болсун, ака, тынч болсун. Амин.